Urmatlı tuğanlar, bugünkü Atipres'e gelip biz malumat berip atkanыбыздын sebebi bizdin ayıldan urmatlı el sıylagan uğulubuz Nuraliyev Ulandın tege kalpız tergөөчүлүк жүргөндүгүнө байланыштуу ишигили анча такталбаган маалыматтарга байланыштуу камалып калганы эки айга баш жарасынан ажырагандыгына катышайык деп келдик эле. Аны дагы 2 күнгө жылдырып койду. Ошого байланыштуу биз элге маалымат берип коелук деп жатабыз. Аны урматтуу туугандар, азыркы мезгилде мынакей биздин президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаров кандай эл журт үчүн абдан сонун жумуштар жасап атат. Эл үчүн деп эчтекесин аянбай күнү түнү иштеп атат. Бардык туура эмес жерлердин бардыгын оңдошко аракет кылып атат. СНБнын жетекчиси Ташиев Камчы Ташиевдин иштери абдан элге алгылыктуу болуп атат. Ошолорду көрүп туруп азыртен эле эл айтсын, бийлик элде дегенден кийин ошо Нуралиев балабыздын бираз туура эмес мамиле болуп аткандыгынан байланыштуу маалымат берип атабыз. Анан ошого мына Шекер айылы, Аманбаев айылынын аксакалдарынын атынан, айыл өкмөттөрүнүн атынан, аксакалдар кеңешинин атынан, аксакалдар сотунун атынан ушул жерде ошол аксакалдар келип отурат. Тааныштырсам, мынакей Рысалиев Анаркул, мен өзүм атым Курманбек Султанбеков, Аманбаев айылынан, Анаркул Рысалиев, аксакалыбыз Талант Нуралиев, Медетбеков Едилбай, эң туурасын маалыматын так берейик деп биздин правоохранительный органдардын адамдары ошо ишти жүргүзүп аткан тергөөчүлөрдүн, анан кийин сот процессин карап атканда бираз туура эмес калпсыздыктар кетип атканы байкалып атат. Анан биз ал сотко барып аларга неме катары айта албайт экенбиз. Ошон үчүн элдин атынан ушу Шекерде жана Чыңгыз Ордо комплексинин курулушунун маалымат берип коелу. Ошол жерди эл кандай кабыл алып атат дегенден ошо келип отурбуз. Чынына келгенде Конституцияда жазылган. Бийлик кимде? Бийлик элде. Эл ыраазы болсо, эл кабыл алса, эл үчүн тиги ортодон анча кээ бир саясатчылардын жазган арыздары кабыл алынып, анан кийин элди мындай 2-3кө бөлүүгө аракет кылышат. Ошону так айтайык дедик. Чыңгыз Ордонун заказчиги заказ берген. Мына 18-жылдан бери биздин Талас областтык управление капитальный строительство туурабы? Ошолордун заказы менен анын жетекчиси Нуралиев Улан болгон. Нуралиев Улан бекитилген проект боюнча, бул проект өкмөттөн бекитилген. Бул проект бүткүлү алдагы Министерство культура, Маданий министерство, архитектура, курулуш жетекчиликтеринин уруксаты менен өкмөттүн постановлениясы менен башталган курулуш болчу. Анан ошол жерге 62-64 миллион сарптаганга акча бөлүнгөн. Бирок анын 32 миллиону гана иштелди деп. Анан ошонун 32 миллиондон 6 миллиону ортодон желген деген туура эмес маалыматтар кетип атат да, ошону тактап коет. 6 миллионун ичинде биздин мамлекеттин жетекчилери өкмөтү бекиткен эстелиги бар экен, Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун. Ошону бекитип берген, проектке кирген, ошол 2 миллион 600 миң. Андан кийин 2 миллионго алынган граниттер бар экен. Жанагы немеге площадка төшөлө турган. Ошондо 4 миллион 600 миң. И подрядчик, ошол заказды алган подрядчик 1 миллион 700 миңге мен дагы иш жасап берем деген
Oşonda 6 milyonu cevap atat. Bırak bu 6 milyondu celip gitti. Bunu alıp geçti. Bunun ordu yok da jatan. Anan keyin hazır biz Patriarchik'tin sotuna katıştık da oşo yerde aytılıp atat emçintigi estelik nemege ötpөгөн туура эмес эстелик тап келесиңер. Ал эстелик бекитилген өкмөт тарабынан. Андан башка проект берилген эмес. Анан ошону да кошуп, бул желген жок. Бул акчалар ошомойдун ошол жерде турат. Бул курулуш 85 жылдыкка карата 2018 жылы 85 жылдыгын өткүзөбүз деп башталган проект болгон. Ошол проектте декабрда беребиз деп декабрга акчаны өкмөт бөлүп бере албагандыгына байланыштуу комплекс бүтпөй калган. Анан комплекс бүтпөй калгандан кийин экспертиза жүргүзүшкөн. Элдин талабын, элдин муңун угабыз деп ошо эле чоң чогулуш болгон. Ошондо биздин губернаторлор, өкмөт башчылары ошону менен ошол Чыңгыз Ордого эне жер деп коет ал жердин атын. Ошо эне жерге главный архитектурадан Бишкектен, областтан бир канча комиссиялар түзүлүп, анан ошол жер жактырылып, бардыгы жанагы биз айтып аткан эстелик кабыл алынган бул. Эми ошону мына тергөөдө мындай деп атат да, бул эстелик буу экен, анан кийин тигиндей мындай деп атат деп. Ошол тергөө органдары ошонун буу экенине, же болбосо ошол жараксыз экенине чыгарган экспертизасы барбы? Жок да. Бул жөн эле жана кыргызча айтылганда, бул жарабайт, бул тияктан келген турбайт деген эле ушак сөз менен ишти жүргүзгөнгө болбойт, тергөө жүргүзгөнгө болбойт. Ошондуктан суранабыз, мына бала өзү оорукчан. Анан буйруса ушулардын баардыгын эске алып, ушу биздин айткан жерлерибиздин баардыгын. Анан муну үй камагына чыгарса, үй камагынан отуруп бул ошол жанагы кемчиликтерин бар, туура эмес жерин бар, баардыгын тактап берет эле. Бул биринчиден, анан экинчиден неме бул ошо архитектурлар баардыгы баягы немеси макулдугун бергенден кийин проект боюнча булар туп-туура эле жүргүзгөн иштин жүрүшүн баардыгын. Бирок анан кийин ортодон тияк бияктан ушу арыздар, эми билебиз го, кыргыздардын арыз тияк бияктан түшөт. Ошол арыздар түшкөндөн кийин анан кийин жок, бул проект болбойт экен, анан мына болбойт экен деп, ошону болот экен деп убагында иштеген Малипов деген биздин премьер-министрибиз ошол келип бул атайын жанагы стоячий туруп турган немеге постамент тургузулган экен. Анан эмне үчүн эми кайра отурганга бул постаментти таргоо деп ал кишинин өзүнүн айткан сөздөрү, замечаниялери бар. Эми ошону жок, ал туура эмес экен, ал тиги буу экен дегендердин эч кандай далили жок, экспертизасы жок. Анан кийин мындай жөн эле ооздон чыккан сөз менен тергөө иши жүрүп атат. Бул туура эмес деп биз эсептейбиз. Ошол жагына көңүл буруп, анан суранарыбыз, мына сот тарабынан да, тергөө тарабынан да бул бала эч жакка качпайт. Бул балага биз кепилдик беребиз. Бул бала качканга мүмкүнчүлүгү да жок. Кача турган пейли да жок. Бул таптаза жакшы эле жүргөн бала. Ушуну үй камагына чыгарып берсеңиздер, үй камагында бул өзүнүн баардыгын далилдейт, өзүнүн тактыгын, тууралыгын. Мен Медетбек Шилибай, Шекер айылдын тургуну болом. Шекер айылындагы Чыңгыз Ордо курулушуна 34 миллион сом акча каржыланган. Бул акчага заказчик Талас облустук курулуш, капиталдык курулуш башкармасы болгон, анын жетекчиси Нуралиев Улан болуш деп аткан. Подрядчик осо Бийиктик инвест компаниясы болгон. Мына ушул 34 миллион сомду курууда, жумшоодо 6 миллион
6 миллион 100 миң акча айырма чыгып атат да. Бул 6 миллион 100'дü ушул Осо бийиктик инвест компаниясы менен капиталдык курулуш башкармасынын башчысы ортодон присвоение кылган деген маселе болуп атат. Азыр бул маселе сотто каралып атат. Биздин суранарыбыз капиталдык курулуш башкармасынын башчысынын айтуусу боюнча бул 6 миллиондун орду бар. Мен муну доказать этип бере алам деп жатат. Ошондуктан биздин суранарыбыз бул баланын ден соолугуна байланыштуу муну үй камагына чыгарууну суранабыз. Себеби ошол үй камагынан чыкса, ал ушул тергөө менен келишип, ушул маселени чечип берүүгө аракет кылат. Эгер чындап күнөөсү болсо, анда күнөөсүн тартар. Биздин сураныбыз ушуга балага мүмкүнчүлүк берип, үй камагына чыгарууну гана суранабыз тергөө органдарынан жана Талас облустук сотунан.